Саламатсыздарбы, урматтуу «Кызыл квадрат» каналынын көрүүчүлөрү! Сиздер менен кайрадан жаңылыктар топтому. Эгер сиз биздин каналда алгачкы ирет болсоңуз, анда «Подписаться» кнопкасын баса кетиңиз. Кыргызстанда жылдыздар менен биргеликте Инстаграмдан гив өткөрүп жүргөн белгилүү продюсер Канат Кадыржан менен Чолпон Талипбек жана Шума кайманаты менен белгилүү болгон Шумкар Бейшеналиев араздашууда. Окуянын чоо жайы так билинбегени менен, продюсер жана шоу бизнес өкүлдөрүнүн ортосунда чоң чыр чыкканын көрүүгө болот. Шумкар Бейшеналиевдин Инстаграмга жазган маалыматына караганда, Канат Кадыржан гивтен белек утуп алгандарга эч нерсе бербей качып жүрөт. Андан сырткары, түз эфирдеги жеңүүчү менен Канат Кадыржандын айткан жеңүүчүсү эки башка болуп чыккан. Буга чейин Чолпон Талипбек менен Шумкар чоң гив оюнун өткөрүп жатканы айтылган, бирок азыр оюн токтоп калганын байкоого болот. Ал эми Канат Кадыржан мындан башка да жылдыздар менен көптөгөн гивтерди уюштуруп жүргөн жайы бар. Кыргызстандык мушкер Асылбек Рустамбек уулу Open FC MMA лигасынын мелдешинде атаандашын сулата тээп, нокаутка кетирди. Жеңил салмактагы Гран при мелдешинин жарым финалындагы беттешти аталган уюм өзүнүн YouTube каналына чыгарган. Кыргыз мушкери жарым финалда россиялык Гусейн Халиков менен кез келип, биринчи раунддун орто ченинде атаандашын нокаутка кетирген. Анын жасаган хай-кик чабуулу атаандашынын башына таамай тийип, ал жерге кулаган. Асылбек сокку жаадыра баштаганда, калыс беттешти токтоткон. Уюмдун президенти Александр Гурянов кыргыз мушкери уюмдун жаңы жылдызына айланганын белгиледи. «Бүгүн биздин көз алдыбызда Кыргызстандын жаңы ММА жылдызы пайда болду. Ал Гран при мелдешинин финалына чыккан Асылбек Рустамбек уулу. Алдыда бизди кызыктуу беттештер күтөт», — деген ал. Уюмдун кезектеги беттеши 14-ноябрда Минскиде улан ары кошумчаланды. Эскерте кетсек, аталган лиганын буга чейин Бишкектеги Дөлөн Өмүрзаков стадионунда өткөргөн жеңил салмактагы Гран при мелдешинде кыргызстандык мушкер Алимардан Абдыкаров чемпион болгон. Финалда ал армениялык Айк Казарянды нокаут менен уткан. Урматтуу «Кызыл квадрат» каналынын көрүүчүлөрү, сиз биздин каналды колдоо иретинде лайк басып, ошону менен бирге «Подписаться» кнопкасын баса кетиңиз.